Büyül April'da 100 bin pul aldım. 100 bin alıp mal aldım. Turpogu menin. 100 bin algandan kursaman. Prezidentimize dağı rahmat, sizlerge dağı rahmat. Jok, jakşı Allah'a şükür. 3 binden göre anca jakşı. Malım 10 litreden süt beri altta deli. Hazır boz. 5-6 kaç şu kaldı. Sizlere mal iler. Jakşı. Neyse uşul 100 minde kaçan aldınız öyle siz? Bil, April'de aldım. Aprel'de aldınız. Aprel'de alıp anan sağın uyu aldınız mı? Ha. Bir haftalı torpağı menen sağın uyu aldım. 10 litreden süt alıp jürdüm. Gününe 10 litreden beri. Al, kayka satas? Onu koşnularga satam, magazinge satam. Katı kuytup sattım. Tirikçilikke jakşı. Allah'a şükür. Kanca balanız bar? Joldoshuñuz emne iş kılat? Joldoshum pensioner, ikinci gruppa. Bir yerde işlemaydı. 3 balam bar. 3 balam dağı okucu. Мен Таштанбеков эстебез. Биз ушу буга чейин ар жерде иштедик. Анан эң негизгиси мен баягы жанагы соода сатык жерлерде көп эле ошондой продавец болуп, сатуучу болуп иштеп жүргөнүмдөнбү. Негизги максатым ушу соодага чыгыш керек болчу. Бирок ага эми жашообузда андай акча табыш кыйын болгондугу үчүн бирөөлөрдүн колунда иштеп аттык, иштеп жүрдүк. Анан азыр şu memleket başçılarıbızga terең ыраазычылык. Бул деген өтө чоң элге, журтка, ушу бизге окшоган адамдарга көп жакшы жардамы болуп атат. Менин оюмча, мисалы үчүн мен өзүмдөн ала турган болсом, мен азыр ушул пособие 6 миң алат элек 5 балабызга. Азыр 100 миңди алдык. Марттардын аягында алдыкпы? Апрелден бери ушул ачтык. Кудайга шүгүр жаман эмес. Буга чейинки мен негизги оюнчук сатыш боюнча оюм деле жок болчу. Негизгиси бир бизнес ачам, анан негизги продукта картошка салып пияз ачамбы деп ошондой аракет кылып атканбыз. Анан бул жер дүкөн мурда дагы оюнчук сатылган дүкөн экен да. Анан ошонун көп баягы эми өзүм дагы ушу биз жерде бизнесте жүргөн тууган уруктарыбыз менен сүйлөшүп, ушул эле жакшы ошол ишти алып кетсеңиз, ал жерде дүкөнгө адамдар дагы көнүп калган деген неме менен açtık bu yerde. Jaman emes, Kudaga şükür. Buga çeyin, bizge çeyinkiler de jakşı iştep ketişken eken. Aşa kişilerin arkası menen bu yerde iştep atabız. Uşul 100 miñdin paydasını körüp atabız. Kuday buyursa jaşoobuz jakşı, Kudaga kalasa inşallah. Bundan bayağına dagı çoң şu bir negizgisi bu akçaga, bizneske akça köp ketet eken. Kanca akça salsaң dele toluda emes de. Bırak kanca köp akça salsaң bayağı akçanı akça tabat deyt ko. А 2022 жылы 50 адам тандалынган, 2023 жылы 75 адам тандалынып, жалпы 125 адам тандалынган. Бүгүндө мал чарбачылыгы, тигүүчүлүк жааты, соода сатты, кызмат, такси кызматы, ар кандай багыттар боюнча долбоор жазышып, бүгүндө ишмердүүлүгүн жакшы жүргүзүп келүүдө. Комиссиянын тандоосу бул атайын тандоодо проекттер арыздар менен кайрылган жарандардын долбоорлору комиссияда тандалып алынат. Ал жакта өзүнүн колдон келүүсү, буга чейин иштеп жүргөнбү, ошол багытта потенциалы барбы, жокпу, ар тараптан суроолор менен ар тарабынан каралып комиссияда тандалып алынат.